Ассалому алейкум, жалпы көрүүчүлөр, кутман кеч жалпыңыздарга. Бүгүн ошол 16-сы 9-ай 2022-жыл, буюрса, Москва убактысы боюнча 23:49 болду. Мен 5 саат мурда ошол Баткен облусу, Лейлек району жана Баткен облусу, Ак Сай айыл аймагында болуп аткан салгылашуу боюнча жардам иретинде акча чогултайлы деп видео киргиздим. 5 саат ичинде, буюрса, 44 200 рубль менин картама келип түштү, туугандар. Ушул которгон биздин инсандарга, биздин мекендештерге, патриот өзүбүздүн кыргыздарга өзгөчө ыраазычылык айтып өтөйүн. Дагы дагы которуңуздар, туугандар. Ушул экранда турган бул жеке менин сберкарта номерим, ошол картанын дагы номери Нурумбет деп чыгат, туугандар. Бул которгон суммаңыздар, ар бир сом үчүн мен жеке жоопкерчиликти мойнума алам, туугандар. Буюрса, дагы дагы которуңуздар. Эгер мүмкүнчүлүк болсо, ушул видеого дагы лайктан коюп, башкалар дагы көрсүн. Жада калса, видеону поделиться этип, WhatsApp статусуңуздарга чейин коюп, буюрса, ушул видеонун комментарийге түшсөңүздөр, мурдагы чыгарган видеону дагы, туугандар, комментарийге ссылкасын калтырып коем. Ошол видеону дагы статусуңуздарга коюп, дагы башка жактарга бөлүшүп, мүмкүн болушунча дагы акча чогултканга аракет кылайлы. Мүнөт сайын, каждый минута сайын ар кимден түшүп атат, туугандар. Алла ыраазы болсун, туугандар. 100 рубль, 200 рубль, 5000 рубльга чейин түштү, туугандар. Ушундай кыйынчылык убагында бири бирибизге поддержка кылып, алаканга салып поддержка кылбасак, бизге башка эч ким поддержка кылбайт, туугандар. Сиздер мага ишенип, ушунча акчаңыздарды которуп атасыздар. Аманатка кыянат жок. Буюрса, максаттуу өз дарегине иштетебиз деген ойдобуз, туугандар. Азыр мен ошол карта боюнча дагы сиздерге бир сыйра көрсөтүп коеюн. Дагы бир нерсени баса белгилеп айтып өтөйүн, туугандар. Ошол эле таксопарктардан бизге чалып атат. Азыр эле мына «Таксопарк Про» деген оштук, ак тилектик балдар чалды. «Биз дагы группада акча чогултуп аттык эле, эгер сен аркылуу берсек, даректүү жеткире алабызбы?» деп, туугандар. Эми көрүп турат, бир эле сөз: жеткенге жетет. Алар дагы мындай мага ишенген үчүн чалып атат болуш керек. Мындан сырткары, «Профсоюз» кейжинин балдары чогултуп атат, Назарды билесиздер. Андан сырткары, дагы бир эки үч парктар чогултуп атат, алар дагы байланышка чыкты. Эгерде араңыздарда ушундай патриот мырзалар болсо, бири бириңиздерге сунуш кылып, айтып көрүп, буюрса, бизге байланышка чыксаңыздар. Мен дагы бир жолу айтып коеюн: эгерде крупныйраак сумма чогула турган болсо, мына мен өзүм барганга даярмын, туугандар. Албетте, мен бул өзүмдүн расходум барып келген, плюс өзүм дагы акча кошконго мен милдеттүүмүн. Ошондой, туугандар. Мынакей, туугандар, көрүп турасыздар: 5000, 5000, 5090 рубль, 500 рубль, 1000 рубль, 150 рубль, 500 рубль, 200 рубль, 500 рубль, 1000 рубль болуп, ушинтип минута сайын түшүп атат. Ушул которгондорго Алла ыраазы болсун. Дагы да ушундай муктажбыз, туугандар. Эгер көбүрөөк сумма чогула турган болсо, анан мен өзүм лично барып, буюрса, өз колум менен аманатты даректүү жеткиргенге аракет кылам. Анан дагы бирөө жазган экен: «Сен өзүң баштабайсыңбы?» — деп. Мен өзүм албетте баштайм, мен өзүм албетте жакшы эле сумманы кошконго аракет кылам, туугандар.